апам айтчу да, көрдүңбү бул үйдүн ичинде эмнелер бар экен? Карасаң, жасалган буюм кийинки муунга жазылган кат. Бул катта эмнелер баяндалат экен? Ушуну чечмелей билгин деп окутуп үйрөтүп баштады. Менин биринчи жолу эле чийгендегим апама жакты. Ошо ойдон шырдакты мага кестирди. Кестиргенде эле колумду сөөгүнө жеткизе кестим. Тим эле каны агып эле балжа булжа эле болуп калды. Ой деп сүйүнүп атышат. Бул деген жакшырым, жакшырым. Сөөккө дейре кестиң колуңду. Сен баралыңа жеткенде дүйнөгө атагы чыкканыбыз болот экенсиң. Азыр ааламдашы мезгилинде көп жакшы нерселер жоголуп кетет. Анан сырттан келген жаңы нерселер жашообузга терең сиңип кетип атат. А биз шырдакты сактагандыгыбыз менен, кийизди сактагандыгыбыз менен өзүбүздүн улуттук наркыбызды, салтыбызды бекем сактап калып атпайбызбы? Бул оймолордо жасалган буюмдарда эмне деген философия катылып турат. Ала кийиз деп жаз келген кезде ала шалбырт, бир жерде кар эриген, бир жерде дагы эле кар бар жердеги ошо ала булаларды көрүп, ошолорду биздин илгерки энелерибиз ошол өң менен өздөрүнүн колунда багылган койлордун жүнүнөн жасалган кийиздерди ала кийиз деп аташканда. Мында эр жигит эл четинде, жөө бетинде деп коет го. Буякта төрт жагында туруп атат. Түндүк менен түштүктүн, батыш менен чыгыштын эр азамат жигиттери биргеликте мекендин чебин сактаганга, тынчтыкты коргогонго бирдиктүү иш аракет алып баралык деп аткандагысын айтып турат. Кесердин астында кийиз бырышпасын дегенчелик кылып үтүктөйсүң, сөзсүз. Үтүктөлгөндөн кийин бырыштары жазылгандан кийин жыпжылма супсулуу кийизге чийип баштайсың. Негизи теңирчиликтин белгиси деп коет. 8ге бөлүнүп туруп жасалгандагысы теңир дагы батасын берип турат экен. Ошол ойдон кийиздин касиети кайсыл жерде турса дагы ошол жердеки адамдын ден соолугуна зыян келчү нерселерди өзүнө тартып алып туруп, кийиздин асты чаң басып калат го. Ошентип аба тазалагыч кийиздер. Жакшы жасалган ала кийиз 40-50 жылга жөн эле чыдап берет. Мурдакы заманда кийиздерди сүрсүтүп сакташкан. 1-2 жыл сактап туруп, анан бышырып жасашкан. Ошондо кийиз аябай бышык болгон. Апам үйрөткөндүгү боюнча мал жалаган туз менен иштетебиз. Ошо мал жалаган туз менен иштетилген кийиздер күбөгө каршы каражат болуп калат экен. Төрттөн өтүп калган неберем көзүнүн үстүнө мынтип тиктеп, бирөөгө кыжыры кайнап, бир туугандарынан таарынып отурат го деп ойлоп аткам да. Анан Таңсулуу эмне болду? Эмне көзүң төбөсү менен карап атасың деп сурасам айтып атпайбы? Чоң эне ийгирип отургам да. Чоң эне өзүң жыргап ойноп отурасың. Алдын тип жыргап ойногонду мага да үйрөтчү деп атпайбы? Көрсө көзүнүн үстү менен аябай үңүлүп тиктеп карап аткан экен да. Ошондо ыраазы болдум. Кийинки муундагы өздөрү суранып атышат, демек мен буларга үйрөтүшүм керек деп